Past perfect. Өткен учурга чейинки бүткөн чак. Өткен учурга чейинки бүткөн чак. Буну эми кандай кылып колдонобуз, кантип түзөбүз, ушул жөнүндө сөз кылмакпыз. Past perfect. Past perfect жардамчы этиш to have-тин өткөн чактагы формасы had, өткөн чактагы формасы had жана атооштуктун өткөн чактагы формасы менен түзүлөт. Атооштуктун өткөн чактагы формалары менен түзүлөт. Мисалы үчүн I had gone, we had gone, жосо үчүнчү чакта he had finished, he had seen деп. Бул жерде болсо кыскартылып берилет да. Мисалы үчүн I had дегенде I'd, he had. Мындай кыскартып жазсак да болот. Мынакей бул таблицаны карап көрсөк, the past perfect tense had менен түзүлөт деп турат. Мынакей had, I had been, she had completed, you had had, he had received деген сыяктуу мынакей ушул had менен түзүлөт. Had деген жардамчы этиштер менен түзүлөт. Жана дагы бул жерде мынакей көргөзүлүп турат өткөн чак, учур жана келерки. Ушул жерде past action before another past action. Эки өткөн чак келет да катары менен. Бир кыймыл аракет кийинки кыймыл аракеттен мурун болот. Анан булар өткөн учурда болгон да. Демек, I had already eaten when you arrived. I had already eaten when you arrived. Сен келгенде мен тамакты жеп бүткөнмүн. Көрдүңбү? Эки өткөн чак туруп атат бул жерде. I had already eaten, анан when you arrived. When you arrived, I had already eaten. Бул чак биринчи болгон кыймыл аракетти биз ушуну past perfect'e коебуз да. I had already eaten, биринчи тамакты жеди да, андан кийин ал келди. Ошон үчүн биз had already eaten'ди ушул жерге койдук. Past perfect'e койдук. Эми биз кийинки сүйлөмдөрдү карайлык. Мисалы үчүн Sarah arrived at the party. Sarah arrived at the party. Sara geçege geldi. When Sarah arrived at the party, Paul had already gone home. Demek bu жерде дагы эмне деп айтылып атат? Сара келгенде, Paul кеткен дейт да. Сара келгенде, Paul кетип калган болчу. Had gone. Demek бул жерде биз белгилей турган нерселерибиз Paul had gone. Ушулардын жардамы менен түзүлүп атат. Had gone. Англис тилинде past perfect өткөн кыймыл аракеттин өткөндөгү бир белгилүү убакытка чейин бүткөндүгүн көрсөтүп, кыймыл аракеттин бүткөндүгү башка бир өткөн чак же бышыктооштор менен көрсөтүлүп турганда колдонулат. Мынакей бул жерде азыр да биз алып сүйлөмдөрдү көрөбүз да. Мисалы үчүн мындай. When we got home last night, we found that somebody had broken into the flat. Biz өткөн түнү үйгө жеткенибизде биздин квартиранын эшигин бирөө сындырып кеткенин таптык. Көрдүк да. Демек, бул жерде кандай болуп атат? Бул жерде мындай had broken менен алынып атат. Had broken. Демек, бирөө сындырып кетиптир да. Алар келгенче. Кийинки сүйлөм. I gave you the flowers that I had bought for you. Мен сатып алган гүлүмдү ага бердим да. Демек, биринчи гүлдү сатып алат экенбиз. Ошон үчүн бул жерде мынакей had bought деп past perfect'e коет экенбиз. Had bought.
I gave her the flowers that I had bought for her. Demek gülді сатып алып, андан кейін берилди. Эки өткөн чак болуп атат. Кийинки сүйлөмдү карасак, after we had chatted, she went to see the dinner. Biz biraz сүйлөшкөндөн кийин, had chatted. She went to see the dinner. Demek biz сүйлөшкөндөн кийин ал тамакты көргөнү кетти. When we had finished dinner, Susan took the dishes to the kitchen. Качан биз тамакты жеп бүткөндө, had finished. When we had finished dinner, Susan took the dishes to the kitchen. Demek bu жерде биз тамакты жеп бүткөндөн кийин Susan идиштерди кухняга алып кетти. Эки өткөн чак, бирок биз past perfect'ты мына мурунку болгон кыймыл аракетке коет экенбиз. Андан кийин дагы биз карай турган нерсе, мисалы үчүн кийинки сүйлөмдү карасак, мисалы үчүн мындай болуп турат да бу жерде. They told me I would had gone to a birthday party. They told me. Алар мага айтышты. I would had gone. Демек, алар мага айтышты. Айгүл туулган күн кечесине кеткен. The man sitting next to me on the plane was very nervous. Демек, менин жанымда самолетто чогуу отурган адам абдан тынчсызданып атты да. He hadn't flown before. Демек, ал мурун жерде өткөн таңгычты коюп атабыз. Ал мурун учпаптыр. He hadn't flown before. Жосо he had never flown before. Ал мурун эч качан учпаптыр да. Мына ушундай жол болсо бул жерде айтып атат мында. Someone had caught all the fish before I arrived. Кимдир бирөө балыктын баарын кармап кетиптир, мен келгенче дейт да. Демек, мына бул жерде ал келгенче кармап кетиптир дейт. Демек, бүгүнкү past perfect tense'ге иштедик.